Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Сатууга, туугандар, бүгүн чарат чыгат. Төрт азый, төрт азый болгондо 7 жаш болуп калат, э? 8 жаш болобу, 7 жашпы? Мына, бурул экен, бурул чыгар экен да, туугандар. Бастырыңчы дагы, базыктарын көрөйлү. Ат, туугандар, өтө жакшы ат деди азыр. Ээси аз дагы маалыматын берет, сурайбыз. Арка жактарын көрсөтөйүн, мына, сору жактарын, жоондуктарын. Алды жагы. Өмүшкө, атыңыз боюнча айтыңчы, чарат боюнча. Чарат Түйө Алапанов. Түйө Алапканыкы. Деген. Акча керек сатып аткан, жоош. Өтө жоош. Катуураак айтайын. Өтө жоош, жакшы ат. Аттын эмне өнөрлөрү бар? Булагы бар, иши бар. Улагы бар, иши бар, э? Айгыр көрбөгөн бул. Айгырын көрбөгөн. Жылкыда жүргөн эмес, э? Бул иш дегенде кандай, культиватор, араба, баардыгын тартабы? Бардыгы. Жакшы экен. Азыр бул аттын негизи ден соолугу жакшы экен, билинип турат экен баары, э, денесинен. 2 ай болду көктө жүргөнүнө. 2 айдан бери талаада экен. Ушу чараттардын негедир баягы этин жакшы алып жүрө турган жери бар, э? Жем бересизби? Жем азыр жебей атыр, 10 күндөн ашып калды. 10 күндөн бери жем жей элек, э? Аттын кандай дени, мүчөсү соо, Сол, колу таза. таза, жагы. Мынакей, да бир көрсөтүп коелу. Арка жагында таказ жок экен, э? Бою канча чыгат, бою? Бою 1.45. 1.45 экен, э? 1.50гө жакын экен, туугандар. Бирок жоондугу жоон экен жаныбардын. Орто бойлуу болгон менен жоон жылкы экен. Алды жагында көрүп атасыңар омургаларды. Улагы, иши бар экен. Базык аябай тез окшойт, э? Азы бар, жол жоргосу бар. Жол жоргосу барбы? Кичине бастырып көрүңүзчү. Жаш балага мингизип турабыз. Жоош. Ай, жаныбар. Мына, чарат издегендер барбы, туугандар? Жол жоргосу бар экен ат жаныбардын. Туугандар, мына атты мына жаш балага да мингизип көрөлү дедик. Бияк кайтара бер. Бияка бир. Жылкы негизи жоош жылкы экен. Жаш бала деле Өт кет. кеңири мине берет экен. Айт, жаныбар. Жаш балага. Кеңири мине берет экен да, любой жаш бала деле, э? Мына, туугандар. Талаа иштерин дагы кыйратат экен. Улакты дагы, туугандар. Жооштугу дагы мына колго жоош жылкы экен. Тартчы башын. Мына башы да элпей экен. Бунун эми баасын канча дейсиз, өмүшкө, чаардын? 140. 140 000. Кеми бар. Бир аз кеми бар, э? Мына, туугандар, ат Аксы районунда, маалыматын алып бердик аттын. Жаш бала деле кеңири мине берет экен. Мына, тиштеп, тебип андай адаттары дагы жок экен. Колго дагы аябай жоош жылкы экен. Оңго, солго сен да бир буруп кой. Мынакей. Бурулуштары болду, болду, токтой бер, жаныбар. Мына, туугандар, ушул болуп ат. Биз номерин калтырабыз. Кимге ат керек болсо, туугандар, номерлерге байланышка чыгасыңар, туугандар. Мына, бүгүн сатууда ушул чарат болду. Неке турем, кеңеш.